Рахмат, Курманкул Токторалыевич. Азыр ушул кыйын экономикалык абалда финансовый пирамидалар көбөйүп атат да. Ошонун бирине Финико компаниясына мага Бишкек шаарынын пенсиядагы медик Уржанова эжекебиз кайрылыптыр. Мага окшогондор көп дейт да. Ошондой финансовый пирамидаларды көзөмөлгө алыңыз деп мен суранат элем. Абдан көп болуп мен ойлойм депутаттардын баарынын дарегине эле келип атат ошондой арызданган каттар. Мен сизге биринчи статистиканы айтып берейин мына. 2023 жылдын 12 ай ичинде каржы пирамида фактылары менен жалпысынан 3310 сотко чейинки өндүрүштөр келген. Анын ичинен 3052 кылмыш иши соттук кароого жиберилген. Жабырлануучулардын саны 3308 адам түзөт. Жалпы келтирилген мамлекеттик чыгым 465,056,788 сом 74 тыйынды түзөт. Ал эми 2022 жылдын 3 айында каржы пирамида фактылары менен жалпысынан ушу жаңы жылдан бери 577 кылмыш козголгон. 339 кылмыш соттук кароого жиберилди. Жабырлануучулардын саны 650 адамды түзөт. Жалпы келтирилген материалдык чыгым 153,744,577 сомду, бул болсо эми 27,400 акш долларын түзөт да. Бул жалпы келтирилген чыгым. Урматтуу Элвира Жыргалбековна, пирамида чоң көйгөй болуп атат. Прокуратурага билинип калган дагы бир жана алтын зергер буюмдарын сатып алуучу пирамиданы бизге арыз келип түшкөндүктөн тез арада ыкчам иштерди козгоп бир нече адамды камаганбыз. Менимче чыгым бир 400,000 тегеретесинде доллардын. Ал жерде пирамиданы уюштургандар тилекке каршы 2 сутка кеч калыппыз. Башка өлкөнүн жарандары экен, качып чыгып кеткен. Бирөөсү Өзбекстанда кармалып турат. Бүгүнкү күндө пирамиданы түзүүгө шарт түзгөн юристтер, ошо офисинде иштеген кызматкерлер камакта. Биздин негизги максат жана материалдык чыгымды өндүрүү. Бул жерде жарандардын баягы бир кандайдыр көз карашын өзгөртүш керек болуп атат да, пирамида түбү жакшылыкка алып барып баштыгын. Пирамидалар чоң көйгөй жаратып атат. Маалымат массалык каражаттарынан угуп таткансыздар, мен эжемди кошуп мыйзамсыз иш козголуп алды деп жанагы топ чырылдап да качышкан. Бирок бүгүн аныгына чыгышты. Камактагылар отурат. Биздин максат мүлктөрүнө бүт камак салынды. Биздин жаранабыз Түркия мамлекетинде качып жүрөт. Эл аралык издөөгө жиберип Түркия мамлекетинин баш прокурору менен сүйлөшүүлөр жүргүздүк. Бирок биз берген даректе ал жашабагандыгы аныкталып атат да. Пирамида боюнча материалдык чыгымды өндүрүү аябай оор маселе болуп атат. Негизги көйгөй мамлекетте ушул азыр.